айткандай, ошо электеги жашап аткан элдин көйгөйү эл бийлигине жетиш үчүн ортосунда көпүрө бололу деп, Минюсттан өтүп, ошо юридикалык каттоодон өткөнбүз. Азыркы учурда жети область боюнча эгерде айтсак, көйгөй өтө чоң. Жети дубан боюнча биз иш алып барабыз. Ар бир айылда кандай маселелер болуп атат, ошолордун баасын көтөрүп чыгабыз. Эң коркунучтуу бул тышкы жана ички миграция. Ички миграция бул алыскы өрөөндөрдөгүлөр жана Баткен болобу, Ош болобу, Нарын болобу, алардын баардыгы ушу скопление именно борборго келип атат. Бишкектин тегерек четинин баардыгы квартирага толуп кетти. Ошондой эле оңой, ыңгайлуу акча табыш максатында ошол жактан алар кете албай атат. Эгерде жергиликтүү ошол жашап аткан жерлеринен завод, фабрикабы же мини фабрикабы салып берсе, балким, ошол миграция токтомок. Анан андан тышкары бул тышкы миграция. Тышкы миграция өтө орчундуу, анткени социалдык, экономикалык багытта бизге инвестор катары алар выступать этишет. Мындай айтканда, 2,5 миллиард доллар ар жыл сайын кирип турат экен. Бирок эмнегедир алардын акчасы жакшы, бирок деген укуктары тебеленгени тебеленген бойдон калып атат. Ошол биз баш мыйзам боюнча жанагындай поправка, изменение кириш үчүн, ошо баш мыйзамга мигранттардын именно укуктары боюнча мыйзамга киргиле деп биз сунуш дагы, талап дагы кылганбыз. Спикерге да жазганбыз, министрге да жазганбыз, президентке дагы. Мындай айтканда, Сооронбай Шарипович президент болуп турганда да жазганбыз. Азыр временный аткаруучу немеге дагы жазып атабыз, Новиковго дагы, андан мурун болсо Жапаровго да жазганбыз. Эң биринчи, мисалы үчүн, ошол баланы деле эркелетсең, өгөйлөбөй, баары беш бала болсо, беш баланы тең өгөйлөбөш керек да. А мигранттар деле ошол бешинчи бала деп эсептелинет, анткени алар ошончо бизди каражат менен берип аткандан кийин аларды да биз багышыбыз керек да. Ошон үчүн мен ойлойм, баш мыйзамга алардын укуктарын полностью по пунктам жазып, даже балдарынын защитасын да кылыш керек, анткени балдарынын да укуктары тебеленип атат. Анткени алыс жерде жүргөндөн кийин баласы кандай болуп атат, эмне болуп атат, ал эненин оюнда да. Анан сиздер маалым деле болуш керек, канчалаган груз 200 келип атат. Башка чет мамлекеттердики, мисалы үчүн, Өзбекстан болобу, неме, Россияныкы болобу, алар өздөрүнүн жарандарын самолет менен алып кетет экен, а биздики эмне менен алып келип атат? Жана ошондой эле орчундуу маселе бул консульствонун жумушу. Консульствонун жумушуна канча посол келет, канча иштеп атат, бир жигердүү жумуш кылган жок деп айтса болот. Анткени мурун Роза Исаковна Отунбаеванын иниси Болот Отунбаев иштеп кеткен, андан кийин Жекшенкулов келди, бирок баягы бюрократия түгөнбөй атат. Эмне себептен? Мына коронавирус убагында биз ошол Оренбург менен Бузулукта калып калган Новосибирскийдеги жарандарды ошо алып келиш үчүн биз тизменин баардыгын өзүбүз тизип чыктык, ишенесиңерби? Ошо паспортный данныйлардын баарын толтуруп, кат жазганбыз. Ошо каттын натыйжасында, мына көрүп алсаңар болот, Элек көйгөй коомдук бирикмеге мына жооп берген: 413 кишини автобус менен алып келдик, калгандарын болсо самолетко салабыз деп. Анан эме, мындай айтканда, биздин коомчулукта популизм менен заниматься этпей эле, мындай иштесек жакшы болот эле. Биздин коомдук бирикменин, мисалы үчүн, бир каражат албайт, эч жактан гранттарды да албайт, бирок ошо коомдук башталышында иштеп эле келатат, 5 жыл болду. Айта кетчү нерсе, мигранттар боюнча дагы эгерде, мисалы үчүн, сизге суроо берейин: биздин мамлекетке ошол эле той топурга келсин же болбосо өлгөнгө келсин, ошолор азыр ушул жака учуп келет экен, Аэрофлоттун 30 миңге билет алса, туда обратно деп. Биздин мигранттардын укугу тебеленген ошо да, бешинчи күнү эле кете алат экен алар. Бешинчи күнү попадаться этпей калса, бүттүк, ал кете албай калат экен. Андан тышкары еще плюс бияктан билет алыш үчүн аябай бюрократия экен, бир билетти 115 миңге чейин алат экен. Элестетиңиз, тигил Москвага барыш үчүн 115 миң деген кандай акча ошол? Орусча ушуну кошумча.